Оппозиция деген бул сөзсүз түрдө болот, болбой койбойт. Ар кандай ой пикир, көз караш болот. Оппозиция деген сөз бул душман деген сөз эмес. Бул деген сен ойлогондон башкачараак ой жүгүртөт деген сөз. Сен жасап аткан жумушуңдан башкараак жумуш жасаганга мындай бир жөндөмдүү деген сөз. Бизде эле жанагындай болуп түшүнүп алган оппозиция деп эле кокуй деп эле качып жүргөн. Жок, оппозиция бул суудай, абадай керек нерсе бул. Кетип барткан каталыктардын, кемчиликтерин көзгө салып айтып турган инсан болушу керек сөз. Ансыз эч бир жерде өсүп, эч бир жерде өнүгүп болбойт. Ким кандай түшүнсө ошондой түшүнсүн. Бул ачуу сөз, бирок ушул чындык. Бул дүйнөлүк саясаттагы түшүнүк ушундай, коомдогу түшүнүк ушундай. Анан Адахан мырза, айтсаңыз негизи эле азыркы учурдагы ушу парламенттеги башкы саясий оппозициядагы өкүл катары өзүңүз, өзүңүздөн тышкары дагы кимди айтат элеңиз? Бүтүн Кыргызстан партиясынын баары, бүтүн Кыргызстан саясий партиясы. Биз расмий түрдө айтканбыз, биз оппозициялык маанайдабыз. Биз бүгүнкү жасап аткан иштерди эгер туура болуп аткан болсо колдоого даярбыз, туура эмес болгон болсо ким болсо ошол болсун ачыктан ачык айтабыз. Ошондуктан бүтүн Кыргызстан кээ бир маселелерди өзүңүздөр эле көрүп атпайсыздарбы? Баары бир тарапта кетип баратканда бүтүн Кыргызстандын пикири башкача болуп чыгып атпайбы? Адилеттүүлүк үчүн айтыш керек. Күндөн күнгө Жогорку Кеңештеги депутаттардын бүтүн Кыргызстан фракциясына же жеке бир депутаттарга болгон көз караштары өзгөрүп баратат. Кудай буюрса чындык кыйналат, аябай катуу азапка кабылат. Бирок баары бир акыр аягында күч чындык тарапта болот. Ийгилик болсун.